Эх, ошол кез, ошондогу айылда эч ким илип олтурчу эмес эшигин. Бөбөктөрдү коңшусуна дайындап, бөлөп коюп кете берчү бешигин. Чака челек мелт калт толгон айран сүт, чакырылбай келип турган коноктор бүлүктүшкөн, күлүп түшкөн кайран кез бүгүн менин балдарыма жомоктой. Жакындатып туруучу эле баарысын жапыз үйлөр, жапырылган торзумдар, жакшы адамдар акысыз да кайрымсыз жардамдашып, бири бирине кол сунган айыл жапыр чогулушчу түлөөгө. Ала чуркап идиш аяк төшөгүн келин алып, кыз узатса бирөөлөр келип, баары көркү чыкчу көчөнүн. Мезгил өттү, мерездикти үйрөндүк. Мен да барбайм, эгерде ал чалбаса. Басып бирөө алуучудай үйлөрдү, баарыбыз тең койдук темир дарбаза. Эсеп чоттун эбин тапты келиндер, эзелкидей ичпей калдык айранды. Саап саабай, чыгып чыкпай желинден, сүттөрүбүз сүйрү сомго айланды. Жалпыбыз тең пенде экенбиз, бир акма жасап, түзөп үйдүн ичин оңдодук, кенен кылдык бөлмөлөрдү. Бирок да кеткени жок пейилибиз чоң болуп. Эх, ошол кез, мен кичине чагымда эч ким кулптап бекитчү эмес эшигин. Жөп жөнөкөй жыгач болчу, каалга жөлөп коюп кете берчү өтүгүн. Шабдан Сулайманов.